Чомок өзөгүмдү өрттөп сөгөт. Чындыгын ырастаби бул жомоктун? Ээн талаң эрме чөлдө апапак куш дөнөн байлап учуп жүрөт. Дөнөнбай, Дөнөнбай, Дөнөнбай. Казактын кең дархан талаасында, ээн тала эрме чөлдүн арасында желмаян төөгө минип бир байбиче желдирип келе жатты шашкемалда. Ким дейсиң, бул байбиче Найман апа. Азыр ал тагдырына абдан капа. Жалгызын жоготконго ич ачышып, жалдырап көзүн салат эки жака. Бечара улутунуп, ыйлап ыйлап, бел тутуп өткөн күндүн эске салат. Жалгызын кандай кылып чоңойт эле, жараткан кудай ай, ата канат. Жалгызы бор көтөрүп чоңойгондо, жаатартып, кылыч шилтеп торолгондо, жарады эл ишинен ар намыска. Жаш кары баары көрдү жоо чабышта. Айлардан ай алмашып, айдан жылга айланып, убакыттан алга жыла, бактылуу асыл күндөр өтө берди. Баа жетпес, алмаштырбас алтынга да. Капыстан чуулгандуу кептер тарап, кыргызым дүрбөлөңгө түшүп замат, «Тургула, тургун, элим, жоо келди!» деп угулду үндөр улам жаңырыктап. Аттанып кыргыз элим жоого каршы, алдыда уулу барат колдун башы. Бечара Найман эне калып калды уулуна берем деген бышпай ашы. О кудай ай, жок дегенде өз колунан акыркыдан берсе эмне? Токто, кагылайын, кайрыл чартка деп саргакшап калып калды Найман эне. Күндөрдөн күн алмашып өтүп жатты, күдөрүн үзбөй эне күтүп атты. Жүрөгү бир жамандык билдиргендей, түшүнө алдан элер кирип атты. Тигине келатышат түрлөрү бар чалыккандай, тилеги уулун көрсө, сүйүнүчтөн маңдайы жарылчудай. Эмнегедир көрүнбөйт го уул элеси, урган жүрөк бир башкача туйлайт да, бул эмнеси? «Байбиче, – деп кеп баштады уруу башы, – бардаш кыл, эсиңди жый, садагасы барымтага түшүп кетип жалгыз уулуң, байкабадык биз аны карабасын». Жок, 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 чучуктай чаңыр деми байкуш эне, Жоломан сен ушинтсин дедим беле? Кайгырып, боздоп, ыйлап зар какшаса, кара жер жердигинен. Түткөн белем. Энеге эми баары бирдей болду, эңсеп күтөт уулунун келчү жолун. Жылдар өттү, баары бир эне күтөт жылдызы келчүдөй сунуп колун. Сезбестен чөлдүн аптап ысыктыгын сенделип басып жүрөт артынан. Сүйлөсөң, жооп бербей башын катат, сүрдөнүп киши көрсө ары басат. Уулум, бери келгин жакын десем, умтулуп маңкурт сымал бизден качат. Сезди ал Жоломан уул экенин, уулумдун издөөчү мен бекемин. Шерт байлап, муну ушинтип чыкты жолго, төө минип, камчыланып оңго солго. Аптадан өтүп калды чыкканына. А, Кудай, жеткире көр максатыма. Алыстан калың төөнүн үйүрүн көрүп, ашыктың ылдамдатып камчылана. Жел жетпей желгенине желмаяндын бат эле кирип барды төөгө жакын. Төөчүнү көрөр замат дароо таанып, кыйкырды «Жоломан!» деп үнүн баарын. Кыйкырык үндү угуп, жалт карады, көздөрү эне көзүн бир арбады. Булугуп эне турду уулун тиктеп, бурулуп уулу кетти мал сыңары. Кулунум деп учуп түштү желмаяндан. Кургурум, тааныйсыңбы, бул мен апаң. Эстечиң, атыңды айтчың, атыңды айтчы, эрмегим, билесиңби, ким сенин атаң? Уулу дал болгондой башын чайкап, долдура үн чыгарып, маңкурт деди. Ушул сөз кулак угуп, байкуш эне угуп сүйлөй албай ыйлай берди. Жок, кулунум, сенин атың маңкурт эмес, Жоломан, сенин атың Кургурмай. Атаңдын атын унутупсуң, аның кандай? Атаңдын аты болсо Дөнөнбай, Дөнөнбай, Дөнөнбай. О, таш борадан качанкыга бири бириңди кордойсуңар? Эмнең үчүн оокаты күн адам деген атка татык болбойсуңар? Деп саргакшап ыйлап жатты Найман эне. Аңгыча көрүп калды небир каран, көрө сала сурады уулунан ал: келе жаткан кимдер болот эки адам? Кожоюн, деди маңкурт өзүнөн өзү коркуп, кокуянда мен айтпа, кайра келем, бүгүн түнү мекениңе алып кетем. Айтып бүтүп, Найман эне жүрүп кетти. Аңгычаң эки жуңжуң жетип келди. Тигил ким качкан сенин жаныңдагы? Айткының, өлтүрөбүз азыр сени. Билбеймин, энеңмин деп өзү келди. Билегин кармап алып ыйлай берди. Жалган, ал энең эмес деп байкушту өлтүргөнү келген сени деп коркутушту. Алдыгы тебетейин жулуп алып, башыңды кайнак сууга малат деди. Эх, мыкаачылар, маң кылганың аз келгенсип, эми келсең аткын деп жаны берди. Адамзаттың айбан кылган макулуктар ардан тышып, маңкуртту жөнөп кетти. Аңгыча көгүм каптап айлананы, ай чыкты сүттөй кылып эрме чөлдү. Элине алып кетем деп эне келсе, эссиз уул өз энесин ажал көрдү. Келет эне уулуна жай бастырып, бечара шыпырылып, жомокто куштай болуп сүйлөй учат: «Кулунум, тааныйсыңбы, бул мен апаң. Атың ким? Атың сенин Жоломан. Атаң ким? Кургурум ай, атаңдын аты болсо Дөнөнбай, Дөнөнбай, Дөнөнбай. Бул жомок өзөгүмдү өрттөп сөгөт, чындыгын ырастабый бул жомоктун. Ээн талаң эрме чөлдө апапак куш дөнөн байлап учуп жүрөт. Дөнөнбай, Дөнөнбай, Дөнөнбай. Атаң.